Arvağınızdar, deputatlardın aylık akları götürüldü. Deputatlar azırınca kançağa götürülgönün jaşırıp jatışat. Şıltoğları aylık alalek biz, kara elek min janavaşka janavaşka. Bir gana deputat Alişer Kozuyev aylık akılar götürülgönün aytıp, özünükü 35 minden 60 min somgo çeyin göğüygönün açıktadı. Депутаттык фонд 2 эсеге көбөйтүлдү. Мурда 40 000 сом болсо, азыр 80 000ге жетти. Айлыкка келсек, кимге канча кошуп коюшканын билбейм. Менде андай маалымат жок. İş стажына жараша жана башка эмгегине жараша көбөйөт деп уктум. Ошентип депутаттар өзлөрүнүн айлыгын өзлөрү көтөрүп алышкан. Ооба, өзлөрү көбөйтө алышат. Аны да жабык эшик артында карашканын клуб басылмасы жазды. Ким өзүнүн айлыгын өзү көтөрө алат? Мыйзам боюнча бир гана депутаттарга мындай артыкчылык берилсе керек. Үчүнчү берене. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин мамлекеттик кызмат адамдарынын, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин аппаратынын жана иш башкармалыгынын жана башка баш үйдөгү мекемелеринин мамлекеттик кызматчыларынын жана башка категориядагы кызматкерлеринин санынын чегин жана эмгегине акы төлөөнүн шарттарын Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши аныктайт. Негизи Жогорку Кеңештин депутаттарынын айлыгы биздеги чоң табышмактардын бири. Эч ким так билбейт. Жаңы чакырылыш келгени айлыктары 25-30'dun ар жак бир жагы болчу. Бирок бул акла деле. Мындан сырткары баскан турганы выслуга деп коёт, тажрыйбасына жараша, жазган мыйзамына карап кошула берет. Так цифраны ар ким өзү билбесе, коомчулук билбейт. Жалпы цифралар эле белгилүү. Мисалы, Жогорку Кеңеш сентябрда эле 92,7 миллион сом коротуптур. Бул сумманын 79,5% же 73 миллион 729 миң сом айлык акыларга жумшалган. Объективдүү алып караганда бул сумма туура эле. 90 депутат аппарат акы чүкүсүн эске алганда. Президенттин администрациясына караганда аз эле сумма чынында. Кеп башкада, ошого жараша парламент иштеп атабы. Элдин мүдөөсүн аткарып, таламын талашып, элдин үнүн ырас, эл өкүлү болгондон кийин бийликке жеткирип жатабы? Кеп ушундай болуп турат. Кайра эле депутаттар жана баягы эсеби табылбай жаткан 19 тонна алтын тууралуу. Бул маселе бүгүн кайрадан депутаттар тарабынан көтөрүлдү. 1 миллиардтан ашык доллар акча каякта деп агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана региондорду өнүктүрүү комитетинин жыйынында суроо коюлду. 1 миллиардтан ашык долларга сатылды деп атат. Туурабы? Через Нацбанк аркылуу. Ошонун 760 миллион долларын курсту кармоого интервенцияга деп жумшап атат да. Нацбанк өзүнүн акчасы менен интервенция кылчу эле. Эмне үчүн мамлекет акчасы менен интервенция кылып атат? Буга жоопкерчилик ким тартат? Барбы Нацбанк? Бар, бар. Саламатсыңар. Урматтуу депутаттар, урматтуу төрага. Күлүмбеков Кайып, Улуттук банктын төрагынын орун басары. Мынау сиз айткан 700 тегеренде миллион доллар ал резервке кирет, международный резервке кирет. Ал акча ошо алтындан сатуудан келди. Ошон үчүн биз аны ошо интервенцияга багытталганбыз. Негизги бул кумтөрдөн түшкөн акча мамлекеттин акчасыбы? Ал бюджетке түшүш керек беле? Жок, ал эми Нацбанктын акчасы, международный резервтерге кирет. Кандай резервке кирет? Золотовалютный резерв. Ошол бүт 19 тоннанын алтын акчасы барбы? Бюджетке түшпөйбү? Жок, биз себеби бул алтынды эмеден кыргыз алтындан сатып алганбыз. Кыскасы, Улуттук банк кыргыз алтындан алды да өзү сатып иштетти. Эми бул жагы болуптур. А кыргыз алтынга Улуттук банктан алтын үчүн түшкөн акча каякка кетти? 1 миллиард доллар. Бюджетке түштүбү же кыргыз алтындын эсебиндеби? Ушул суроого жооп табылбай келет. Кыргыз алтын бул кимдики? Өкмөттүкү? Ооба, өкмөт. Кыргыз алтындагы 1 миллиард доллар кана аны? Кыргыз алтындан биз баягы акционер катары дивиденд куруп алабыз да? Жок, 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 жок. Мына Национальный банк кыргыз алтынга миллиард доллар которгон деп атпайбы, сатып алдым алтынды деди. Туурабы? Сатып алды да. А миллиард доллар бул бюджетке түшүшү керек да. Ал дивиденд, ал башкасы башка кыргыз алтында азыр былтыркылдан калган 19 тоннан миллиард доллар туруш керек кыргыз алтында. Себеби Национальный банк сатып алды. Национальный банк независимый орган. Миллиард долларга кыргыз алтындан сатып алды. Кыргыз алтынын счетунда миллиард доллар туруш керек.
А калган дивидендтери мен түшүнгөн, мен түшүнгөндө сурап отур бир мүнөт. Мен түшүнгөндө айтпайм. А дивидендти ал мамлекет бюджетке которуп коюшу мүмкүн миллиард доллардын ичинен. Биз 46'га соңго сатабыз. Соңго сатып алабыз. Разницасы жок. 1 миллиард сом канча болот? 830 миллиард болот да, э? Миллион болот. Миллион болот. 830 миллион болот. 1 миллиардга жакын. Жок, андан көп болот. 83 миллиард болот да. А хорошо, мейли миллиард деп эле кетерчи. Ошол акча каякта азыр 46'ын счетунда турабы? Балбак Зарылыш, мен айтып атпаймынбы, акционерин общество болгондон кийин биз алардан только дивиденд аркылуу алабыз да, 46'дан. А кумтордон өзүнөн бизге валовый доход, налог на валовый доход деп түшөт, анан 4% жанагы развитие местного сообщества деген ошол боюнча келип түшөт да, ошолорду айтып алабыз. Мен түшүнүп атам. А ошолор бүгүнкү күндө мен ошолордун эмесин айта кетейин, кумтордон бул жылга, например, 17 миллиард түшөт десек, а бүгүнкү күндө 9 айдык менен 26 миллиард 341 миллион келип түштү да. Мындайда биз азыр элге жалпак тил менен түшүндүрүп беришибиз керек. Мен муну бирөө уурдап алды же жеп алды, качып кетти же жоготуп ийди деген жерим жок. Жалпак тил менен кыргызча айылдагылар сүйлөшөбүз го мындай. Түшүндүрө албасаңар анда унчукпаш керек. Тыңгылыктуу жооп болбогон соң Балбак Төлөбаев өзү түшүндүрүүгө аракет кылып, какабагыла деп өкмөт өкүлдөрүнө жардам берүүгө аракет кылды. Кумтор былтыр 19 тонна алтынды алды, казып алды. Казып алгандан кийин аны Карабалтага жиберди. Мындай эчтеке не обработанный алтынды. Карабалта афинажный завод, аны шлифовать этип, международный стандартка алып келип 999 деген печатын коюп туруп, Национальный банкка сатты. Национальный банк сом менен алтынды сатып алды. Дүмүнөн сатып албашы мүмкүн. 5 тонна, 10 тонна, 1 тонна, 2 тонна кандай муктаждык болсо ошого сатып. Бирок силер акчаны кыргыз алтынга которуп аттыңар да, туурабы? Счетуна. Кыргыз алтын ушул 1 миллиард долларды каяка койду? Счетунда турабы же казначействодабы же Минфиндеби же силер да аны алып туруп бюджетке мамлекеттин кызыкчылыгына короттуңарбы? Эмне кылдыңар ушул акчаны? Анын дивиденди туура кыргыз алтын андан дивиденд алат. Дивидендин бюджетке которуп берет, аны элдин баары эле билет. Мен ошол калган акчасы гана кайра кыргыз алтын кумтөргө жанакы запчасть сатып алат, бензин сатып алат, ошолорго коротту ошол акчаны. Мен билем, миллиард доллар это 100% мамлекетке келбейт ал. Ал кумтөрдүн өзүнүн чыгымдары бар да. Жарымы кумтөрдүн чыгымына кетет, бензинине кетет, соляркасына кетет, зарплатасына кетет, тигинисине кетет, мурусуна кетет. Ошону айтып бербейсиңерби? Пожалуйста. Балбак Зарылыкович, бул чындыгында сиз туура айтып атасыз. Ал кумтордон өндүрүлгөн алтын биринчи ушу кыргыз алтын, кыргыз алтын андан кийин примушественное право Национальный банкка предлагать этип сатылат. Ал ошол миллиард доллар толугу менен эле кыргыз алтында туруп калды, андан дивиденд алабыз деген туура эмес, эң туура. Ал ошол эле жок, ошол кыргыз алтында баардыгы туруп калбайт да, анын акчанын баардыгы алынган түшкөн пайданын гана калып, андан кийин ал сиз айткан операционный расход, жаңы изилдөөлөргө, жаңы казып алууларга ошол жакта зарп айлык акылар ушуларга кетип атат да. Бул 19 тонна алтын боюнча депутаттык комиссия түзүлгөн. Ачык жоопту изилдеп бүткөндөн кийин ошолор беришер. Башка комитетте көпчүлүктүн көңүл чордонунда турган дагы бир маселе кемпир абат маселеси каралды. Баягыдай эле жабык карайлы дегендер чыкты. Бу жолу кеп суу сактагычтагы сууну биргелешип башкаруу жөнүндө келишим болду. Муну жабык карайлыдегидей жашыруунда эле эч нерсе жок деген кеп да айтылды. Кемпробат суу сактагычынын суу ресторанын биргелешкен башкаруу жөнүндөгү азыркы долбоорду жабык эшик артында карасак жакшы болот эле. Мен сунушумду добушка коюңуз, Улан Бердибаевич. Алыгам Кисанбаевич. Бизге адат болуп калды да, ошол Кыргызстанга жакпаган нерсени болсо эле эшикти жаба коюп карайбыз деп. Мында эмне сыр бар? Бул жерде мамлекеттик сыр деген жок. Жабык эшик артында карай турган маселелердин өзүнүн эрежеси бар. Кандай, кайсы учурда, эмне үчүн деген суроолорго жооп берген учурда гана жабык болот. Башка учурда эч качан жабык болбойт. Өзү негизи парламенттин тарыхында бир чакырылышта 5 жылдын ичинде ашып барса бир же эки гана жолу жабык өтчү эле. Азыр айланайын Кудайдын куттуу күнү эле бир неме болсо эле жабык эшик артында өткөрөлдү. Бул эмне маселе бул? Мамлекеттик сырбы? Сиз
министрдин орун басары, сиз эмне сыр барбы мамлекеттик бул жерде? Мен башынан аягына чейин окуп чыктым, ал жерде эч кандай сыр жок. Сөз суу жөнүндө гана болуп атат. Эмнеси жабык болот? Акыры баары бир жабык кароону көпчүлүк депутаттар колдоду. Анын алдында Нуржигит Кадырбеков чек ара маселесин жылдырал деп президентке кайрылды. Маселе өтө назик, өтө сезимтал суроо, түшүнөм. Биз эми депутаттарыбыз да эмоция калдырбасак, ушул эм балким жакшы ниет менен эки өлкөнүн ортосунда мындан ары тирешүү болбосун, чек араны чечип коёлу 100%, байга чек арадагы инциденттер кайталанбасын, бейпилдик, аманчылык, ынтымак, береке болсун деген ниет менен ушул аракет болуп аткандыгын туура түшүнөбүз. Бирок бир нерсе бар да, назардан калып туруп бүтүргөн иште береке болчу маселе. Мен жакында барып келдим, көпчүлүк ушул маселеге абдан кыжылат да. Мен негизи эле сунуш кылат элем, ушул маселени мамлекет башчыбыздан суранаалы. Биз сыйлайбыз, урматтайбыз, керек учурда саясатын колдойлу. Бирок мейли чеч чечпе деп айтпайлы, бир 5 жылга мораторий кылып туруп дагы ойлонбойлубу? Анткени мына казино боюнча эми өтө иш өттү, бирок бирүүчү келет, мен ишенем азыркы президентибиз ыймандуу кишинин колунан тарбия алган кайра кайтып келет ушул маселеге. Өзүнүн колу менен казинону жөнүндө мыйзамды күчүнөн кетирген демилгенди көтөрөт деп ишенем да, бул кайта турган маселе. Бирок бул маселеде жаңылып калсак аркага жол жок, көпүрөнү өрттөп жиберебиз да. Ошого мен суранат элем, балким ушу карабай эле койсок, дагы мамлекет башчыбыз ойлонсо, мен түшүнөм ниет абдан жакшы болуп атат, бирок жакшы ниет менен деле адам эле адашып калышы мүмкүн. Ошого ушунча элдин жүрөгүн оорутуп, ушунча назардан калып шашпай турсак жакшы болот эле да, шашкан шайтан иши деп коет. Анан эгерде азыр карай турган болсок, ачык эле карасак, бирок эл аралык маселе, өзбек бир туугандар биздин жакшы кошунабыз, президенти дагы абдан даанышман киши, тил тийгизбей, ачуу калдырбай, эмоция калдырбай, бирок ачык карайлы. Анткени эл журтубуз бизден ушул маселени баардыгынан көп күтүп атат. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, регламент боюнча депутаттан сунуш түшкөндө мен аны добушка коюуга милдеттүүмүн. Атажанов Рысбек Исламовичтен аталган маселени жабык түрүндө кароо боюнча сунуш түшүп атат. Ошону добушка коем. Макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар. Макул 7, каршы 3. Ошентип маселени жабык эшик артында кароону улантышты. Адахан Мадумаров жыйындан чыгып кетти. Журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, бул келишим сабатсыздыктын туу чокусу болуптур деди. Азыр комитет бир жакшынакай эле өтүп келатып, 7-чи маселеге келгенде кемпир абасы суу сактагычын биргелешип колдонуу жөнүндө келишим түзүшүптүр да. Бул деген сөз, айланайын, сенин эшигиңе мен кирип бардым, сенин короогуңа кирип бардым, мен сенин короогуңда жашайм, бирок сен менин шартым менен жашайсың деген өтө катуу басмырлоолук, чексиз башмырлоолук. Мына азыр ушул 11 биримдиден турган макулдашуу түзүптүр, бул ашмалтайын чыгарган. Мен сабатсыз десем капа болушат, сабатсыздыктын туу чокусу да ушул. Биз сууну дагы камсыз кылып беришибиз керек экен, анан ошол сууну дагы тазалап беришибиз керек экен. Ошол суунун ар кандай жагдайларда 900-чү горизонталдан ашпайт деп кыйкырышып атпайбы? Жок дейт, форс мажордук жагдай болуп калса, мындай бир көзгө көрүнбөгөн жагдайлар болуп калса, андан ашып кетиши мүмкүн экен деп жазып атат. Эч качан Өзбекстан Кыргызстанга утулган эмес сүйлөшүүлөрдө. Биздин кемчонтойлорду керек болсо 7 жолу сууга алып барып сугарбай келип ушул кезге чейин келген Өзбекстан Республикасы. Булар эч качан өзүнүн милдеттемесин аткарган эмес, аткарбайт дагы. Булар кандайдыр бир нерселерден аябай катуу жерден кармалып калышкан. Ошондуктан жанагы кыргыз мамлекети, кыргыз жери дегендердин, бүт жигиттердин, кыздардын баарын белдерин кайырабыз деп аткандар кайрыла албайт алардын белдери. Ошо өзүнчө ой жүгүртүп, баягы келишимдерди окуй алган азаматтардын баарын бир заматта кандайдыр бир аракеттерди жасалган болушу керек, бир эки үч кишилер ошого жардам көмөк берген болуш керек, баарын бир жерге бир күндө тизип алып барып камап койгондугунун бир себеби ушул жүрөгүндө титиреүчүлүк бар, жүрөгүндө коркунуч бар. Булар түндө да жакшы уктай албайт. Себеп эртеби кечпи сөзсүз түрдө жооп беришке туура келет булар. Баары бир жооп берет, эртеби кечпи жооп берет. Ошондуктан азыр мына комитетти жабык эшик артында карайлы деген бул өтө уят маселе, абдан уят. Бул жерде мамлекеттик сыр жок, кеп суу жөнүндө кетип баратат. Уят, уят, миң жолу уят деп айтам мен. Анан буга чейин жанагы кемпир абат ошол тууралуу документтерди сыр деп сиздерге бербей атпадыбы эле өткөндөгү комитеттин жыйынындачы? Азыр алдыңыздарбы? Жок, азыр деле колго тийлик алар. Дагы деле колго тийлик? Жок.
Al 39-cu protokolu dağı, 42-cu protokolu dağı, dağı başka-başka gelişimleri, dağı emne baliketlerde jasağandarın bular bir kudaydın özü bilet. Eş çıkanday dokument, insalı menen hazır. Al gelişimlerde mümkün her birinin koluna ver, bir elektir komitetke vergen çıkar. A komitetke vergen de ötkanda Çıngız Aydarbekov aytpadı. Men komitetin törağası katarda birinci yolu görüp otam dep. Esiñizderde bardı. Ошол сыяктуу да. Эми кандай чечим кабыл алынды? Түшүнүктүү. Депутаттар кыңдыбай өткөрүштү болуш керек. Саламатта туруңуздар.